9'dan 18 öttü. Birinci zakaz. 1 saat 23 minutта geldik. 649 сомго наличныймен geldik. Домой болуп келгенбиз. Линияга саат 7'den 50 өткөн ровно чыкканмын. Турган жерибиз эски ак үйдүн астында. Так. Бул жерден сразу чыгайлык. Линияга сразу чыгайлы. Выйти на линию. Так. Комфорт плюс комфорт заказдар. Акча 346, 578 сом калтырып азыркы заказдан. 1 saat 20 мүнөт жүрдүк да жолдочу. Бирок 54 мүнөт көрсөткөн башында негизи. Нуча бүгүн 24 декабрь күнгө среда болуп калды. Средабы? Күнгө среда болуп калды. Чөттөн бүгүн кандай болот, эмне болот көрөбүз. Бүгүн жумуш полный смена эмес. Жумуш бүгүн саат 12-1 чейин болот. Анан кийин домой коюп кетебиз. Анан кайра шаарга келишибиз керек. Бүгүн жанагы буга чейинки кастингтерге барып жүрбөдүм. Ошол кино чыгат экен бүгүн. Өзүм бир эпизодум бар, ошол эпизод барып көрүп келейинчи. Киного. Ал жактан да бир озатабыз. А так заказ пока жок. Турган жерим центр. Тишина. Погода бүгүн аябай жакшы Бишкекте. 9'dan 58 өттү. Так, мен экинчи заказды таштадым. Мой район жамызган болчумун да, типа заказ береби деп. А то беркиден заказ күтүп калып. Анан кайра мой районду азыр өчүрүп эле мындай эле күтөт окшойм заказдычы. Заказды, короче, мындай эле күтүш керек болуп калды. Анан эртең менен жанагы домой койгондо сокулуктан берди заказдычы, сокулук менен артында да. Анан мыякта фара турат го могу. Монтуп жандырсам автого түштү да. Ближний менен получается авто бирдей да эмесичи. Бул габарит. Бул авто. Бул ближний. Тура элеби? Бул дальний. Тура элеби? Мен лично менин оюм боюнча да эми. Анан ушинтип разговордоп турсам бир байкага келип туруп дальнийиңди өчүрбөйсүңбү дейт. Анан кийин ближний эле турат десем, кандай ближний турат? Наркы берки деп бакырды да. Анан мен да анага бакырдым, короче. Ал кетип калды. Мен нервим кашайып, жөн эле мага адам бакырды депчи. Анан кийин жолдо кетип атып, короче, өчүрүп көрдүм да. Типа мына автого, мына габаритти өчүрүп, кайра ближнийге койсом, ошондой болуп турат. Анан кийин габаритке койсом, ого, слабыйраак болуп калды. Анан кийин өзүм кайра адашып атам да эмчи. Кандай болду, получается, мен неправмынбы депчи. Эгер неправ болгон болсом, ошо байкеден кечирим сурагым келди. Если неправ болгон болсом. А так прав, неправмын, это, конечно, роль большой не играет, но, собственно, в этом-то и вся суть-то. Так, заказ пока күтөбүз, пока заказ жок. А так, туугандар, мен Москвада иштеп жүргөндөчү, жана бир блогерлер бар болчу да. Ошол реклама болуп болчу бир паркта. Атаман деген парк бар болчу. Ошонун лозунгу жазып болчу да. Есть только два парка. Атаман и другие депчи. Анан ошонун лозунгун мындай эсте калып калган парктардын бири болчу да. Ошол парк, короче, ошол как раз таки мына Кыргызстанга келип, азыр Кыргызстан жумуш баштаптыр. Ошол паркка азыр водительдер чакырып, водительдерди чогултуп атат, подключениягачы. Условиялары жакшы эле экен, 2%, как и везде. При подключении 100 сом экен. Анан Яндекстердин бонустары дагы бар экен жанагы. И плюс эмелер, техподдержка аркы беркиси бүт бардыгы, короче, московский дисциплина менен да, то есть порядок, требования, жана выполнение. Ошол жактары боюнча өзүм мындай тарбиялап келген парк деп айтсам адашпайм да, себеп дегенде ошол жылдары уже нормально болуп жүргөн, иштеп жүргөн парк эми азыр Кыргызстанда Бишкекте өзүнүн жумушун баштаптыр. Ошону колдоп коелу келгиле туугандар. Кимде ким парк издеп подключение изаткан болгон болсо, подключенияга кошулуп ушул паркка жанагындай дополнительный по делам, домой, наркы берки дегендерге подключаш керек по-любому. Ошого кошулуп, бонусуңарды алып, жумушту кылып көргүлө. Паркты баалап көргүлө. По-любому мындай московский системадан келген парк бул жактан кичине Яндекстен эле поддержка болсо керек. Мындай плюшкаларды ыргытыпчы. Ошол үчүн бияка калтырып коем номерлерин, анан кийин бияка визиткасын и плюс комментарийгадан, описаниядан калтырып коем номерлерин, кошулуу жолдорун. А так кошулуп көргүлө, иштеп көргүлө. Атаман паркы менен
заказдардын атаманы болгула деп айтмакчымын деп эле. Ийгилик. Биз заказ күтүп атабыз. Заказ жок пока что бирок. Заказ пока жок бирок. Бүгүн өзү не жакшы эле күнбү? Чөтө заказ жокко жанатан бери турам. Саат 10:30 болуп кетти уже. Жана токтогон жерде турам, заказ жок. Кичине айдайынчы деп эме кылдым. Жылдым ордуманчы. Бирок жөндөн жөн айланып жүрүш дагы бир аз эмеректей да. Не эле болду бүгүн? Погода сонун. Такси заказ кире жок да же кандай? Вообще жокко чөтө заказдар. Эмне эле кат болуп атат? Кыргызстандын быйылкы елкасы. Ушундай елка. Площадь ушундай жасалган. Заказ түштү, пайдаланып койгон болчумун. Домой. Подключашкага кирип туруп. Подключашканы өзгөртүп туруп, короче, домой койдум. Ошону заказ бердим. Азыр көрөбүз го. Эконом жанымда бирокчу, скорее всего. Ошо мен жетип алыш керек эми деп атуу. Анаке кишилер экен мынакей. Шаршен Гермичуков атындагы Чүй облустук музыкалдык драма жана сатира театрына келдик. Эконом менен келгенбиз 119 сом. Саатына карап алдым канча убакытта келгенибизди. Так, мен азыр разворот болуп бар деп атат. Бүт баарын жанырык болгом. Эконом, комфорт плюс, комфорт, экспресс күрлерден башкасынчы. Но пока заказ жок. Күтөбүз. Могу бабушканы алып келдим. Ош базардан, Кулиевадан. Бияка Патриса Лумумбуга, короче, 11 мүнөттө, 15 мүнөттө келдик, 178 сом. Эме дейт. Эттер кымбаттайт эртеңден баштайт дейт. Ошого эгерде возможность болгон болсо бүгүн эле алып калганыңар жакшы. Анан эттер кымбаттайт дейт. Анан билбейм эмне болот 2026 выживание болот окшойт дейт. Чё-то вообще дейт го. Татал жашоо болот дейт. Эмне болот жашоодо түшүнбөймүн. Заказ бүгүн вообще аз, слабый заказ. Погода сонун бирок. Заказ жок бирок, погода сонун болгон менчи. Жөн эле жүргөндөй болуп атам да. Так, 5 тектир 35ке келип калдык. 207 сом 10 мүнөткө жетпеген убакытта эконом тариф болчу. Могу бап айдап келдим. Эмне дейт? Санаталар полностью эконом өтүп кеткенби дейт. Анан кийин жок, мен пайдаланып коюп алдым десем, бияка дагы саната менен келдим деди жана эмегечи. Патриса Лумумбуга. Анан 250 сом менен келдим, азыр мен 207 сом менен кеттим дейт. Анан мен айттым, билбейм, лично мен пайдаланып кетаткан үчүн ушуна болду десем, дейт. Ошондой, короче, санаталар бир аз ушундай экен. Манас кинотеатрына келип калдык. Саат 7:15 мүнөт калды. Фото кире бериште, короче, ал жакта ДТП болуп калыптыр. Могул жердечи. Могул жерде. Эми кирип көрөлү. Адушылар. Келгендерге беребиз. Келгендерге беребиз деди. Мына режиссер. Вечный агент. Агент келdim. Классный звучит, да, я? Абдулла. Синтетикалык наркотик деген нерсе бале аябагандай күч алып кетти. Аны араңарда билгендер деле бар, билбегендер деле бар. Биз кино тартып жөн эле элдин манайын көтөрүп же бир сүй тематикасын берип жөн эле акча табыш максат эмес. Биз коомго, мамлекетке өзүбүздүн кылып жаткан ишибиз аркылуу кичинекей болсо дагы ушундай салым кошсокпу деген жакшынакай таризде ушул кинону тарттык. Ушул кино канчалык деңгээлде элге таасир берет билбейбиз, бирок ошентсе дагы биз Кыргызстандын келечеги
наркотиксиз деп эсептейбиз. Ошондо араганда бар окшойт. Жакшы болчоп коетесиз. О, молодцы! Азыр силердин ушундай бүтүргөн болжамыңдардын астында мен бул жака башкы каармандарды чакырам. Акылай Саитова, Адыл, Салмат Алиев, Айгерим Саматова, Айдай Шабданова, Гүлмира Турсунбаева республикабыздын эмгек сиңирген артисткасы. Жана ошондой эле начальник Руслан Орозакулов, Жанфо, Жанара Алиева, Чыңгыз Калыбек уулу, Рахматулла Табалдиев агайдын ролун ойногон. Амир, лабораториянын башчысы Атай Өмүрбеков. Алчаалар, Атай мырза. Женгандын ролун ойногон Аркен Музаков, Бекжан Эрменкулов, Кайрат Балабашев, жана ошондой эле Бека такси, Колчабалар, Алишер Анарбек уулу. Анан биздин кичинекей Алишердин баласы болгон Алинур деген кичинекей балабыз мына Шайыр эжекем отурат. Гүлшайыр эжекемдин окуткан кичинекей балдарды окутат. Мына ошол Гүлшайыр эжекебиздин мына ушул окуучусу. Колчабалар, актерлор ортого келген. Ортого. Руслан байке Гүлмирежилер келбей калыптыр. Андан кийин сиздерден кечирим сурайбыз. Эпизоддук ролдогуларды, массовкадагыларды бул жака чакыра албайбыз. Себеп дегенде аябагандай жарымы бул жака чыгып алат, анан жарымы элдерге олтуралат. Эми болсо команданы чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Дал ушул тасманы сиздерге көрүктүү кылып тарткан операторлор командасы башкы оператор Нурбек Мамбет Исаев, фокус жана камера механик Нурсултан Алмазбек уулу, жарык бергендер Эсен Айтышев, Тариел Казакбаев, Байел Керимкулов, оператор группасынан Колчабалар. Команда келаткан музыканы кармап беребиз. Жана ошондой эле дрон Самат Аликенов, Гүлчөр Сейитов. Тасманы соолун кылып монтаждаган Нурланбек Камчыбеков, анын жардамчысы Арда Бекбаев, үнүн жазган үн режиссеру Нурлан Разакулов, үн оператору Диана Бектемир. Кино да ушинтип бүттү, короче. Падамам дедим, домой коюп келдим, заказ күткөн эле жокмун. Кинонун майнеси, короче, ушундай экен да. Бека такси катышыптыр биздин коллегалардан. Так что ошол ийгилик, эртеңки сменаны эми кандай болот, не болот көрөбүз. Мен уже келип калдым үйгө.